Ассалому алейкум, Дони Кейжи каналыбыздын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Мынакей, бул жерде ооз уйлар чыгып жатат. Айшир породасындагы. Бүгүн 27-июль 2026-жыл. Маалыматты толук беребиз, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Ушундай болгон уйлар сатууга чыгып жатат, азыр байкеден маалымат алабыз. Ассаламу алейкум. Валейкум. Кандайсыз, Бактыяр байке? Жакшы. Ушул жерде ушул кайсы порода? Бул айширский. Айшир. Ушудан баштай беребизби? Бою 1.42 мунун. Бою 1.42. Ооба. Машалла. Үчүнчүсүн туйт. Үчүнчү туут. 8 ай боз. 8 ай боз. Мына, желиндеринин запаскаларын көрсөтөр. Каналдары, желиндери, төрт желини таза иштейт. Таза иштейт. Мынакей, айшир порода деңизчи. Айшир порода. Мына, туугандар. Желиндери. Үчүнчү туут, бойлуу экен, э? Бойлуу. Мына, көрсөтүп Жоон. коеюнчу. Жоон, жолпу, айшир породасындагы уй. Баасычы? Баасы 330 000 сом. Баасы 330 000 сомго койду байкем. Доставкаларды уюштуруп беребиз, э? Доставкаларды уюштуруп беребиз. Буюрса. Бүгүн канча баш өзү негизи? Бүгүн алты баш. Алты баш, боз уйлар, э, бүт? Бүт баарысы боз. Боз, чукул боз. Мына, сүт багытындагы, баягы сүткө иштейм дегендер болсо, ушундай уйлардан көрүңүздөр. Мына, туугандар, видеого лайк басып, башка группаларга жөнөтүп коюңуздар, туугандар. Бул канчанчы туут уй? Бул бешинчисини туйт. Бешинчи туут, э? Мына, сүт каналдарын көрүңүздөр. 38 литр берген уй. Кудай буюрса. Сүттүү экен да бул, э? Өтө сүттүү уй. Сүт Мына, каналдарын караңыздар. көрсөң. Желиндери дагы аябай мощный муну. Көрүнүп турат. Мына, сүт каналдарын караңыздар, туугандар. Мына, сүт багытындагы уйлардын сүт каналдары мына ушундай болот да. Канча ай боз мунуңуз? Муну 8 айдан өткөн боз. 8 айдан өткөн боз. Буюрса, бешинчиси туйт. Ооба. Чоң уй экен. Караңыздар. Мына, желиндери аябай сонун. Каналдарын карасаң. Ооба, көрүнүп турат эми. Өтө. Туугандар, сүт багытындагы уйлар ушундай болот да эми. Баасын айтыңыз, баасын. Баасы 300 000 сом. Баасы 300 000 сом. Кеми болот, э? Желиндер, а. Ана, артынан көрсөтөйүнчү, мына, коюп атыптыр го желин, э? Желин кое баштады бул. Сүт багытында бияк жагынан дагы сүт каналдары бирдей экен. Кеткен экен да мынаяктан баштап, туугандар, мына. Караңыздар, туугандар. Мынакей, ушундай болгон уй. Бул кайсы порода? Бул черно пестрый. Черный пестрый. Сүт багытында мына айшир, черный пестрый. А булчу бул? Бул ала тоо, таза. Ала тоо, өзүбүздүкү, э? Өзүбүздүн жергиликтүү ала тоо породасындагы. Бул үчүнчүсүнү туйт. Бул. Үчүнчү туут. Ооба. Үчүнчү туут экен, мына. Мунун дагы желиндерин көрсөтөйлү. Туугандар, Желиндери киндиктүү. өтө мощный. Запастарын карасаң бунун. Мына. Көрүңүздөр, мына, туугандар. Запастары өтө чоң. Мынакей. Бул канча ай боз бул эми? Бул 8 айдан өткөн боз. Бул дагы 8 айдан өтүптүр, э? Боздугу. Баасычы? Мына, ала Баасы тоо. 280 000 сом. 280 000. Ооба. Мына, ала тоо породасындагы уй экен, туугандар. Караңыздар. Мына, 3 баш, дагы 3 баш бар. 6 баш жалпы саны, э? Ооба. Жалпы саны 6 баш. Булчу бул? Бул черно пестрый. Бул дагы черный пестрый экен, э? Бул дагы чисто сүт багытындагы уй. Сүт багытындагы. Мына, туугандар. Караңыздар. Желиндерин кара бунун, запастары. Бул дагы канча ай боз эми? Бул дагы 8 айдан өткөн боз. 8 айдан өткөн боз. Мына, алысырактан көрсөтөйүн, туугандар. Мына жерде. Урунуп турат деңизчи, э? Канча литр берет эми сүтү? Бул 30 литр берет, кудай буюрса. Тууганда. Ооба. Суткасына, э? Суткасына. Суткасына 30 литр берет. 25-30 берет го. Уйдун тилинде деп коет го. Үчүнчүсүнү туйт. Тилинде дейт, жем чөптү бериш керек. Үчүнчүсүн туйт. Ооба. Буюрса. Баасычы, баасы? Баасы 280 000 сом. 280 000 сом, мына. Мына, желиндерин караңыздар, мына. Черный пестрый, э? Ооба, Порода дагы. Черно-пестрый. Черный пестрый деген уй. Сүт багытындагы уйлар экен да, байкемде ар дайым сүт багытында болот. Таза иштейт. Төртөөнөн тең чыгат. Төртөөнөн тең чыгат таза. Мынакей. Туугандар, караңыздар. Баасы 280. Баасы 280. 280 000 сом. Үчүнчү туут. Мына, ушундай болгон уйлар сатууга чыгып жатат, туугандар. Байкенин номерин экранга коебуз. Кененирээк маалымат алып, соодалашып алсаңыздар болот. Бишкекте, Алматинский көчөдө, село Ленинскийдин, туугандар. Андан кийин ушул. Андан кийин бул уй. Мына, Бул бул да да черно пестрый. Бул да черный пестрый. Бул да сүт багытындагы уй. Мына, сүт багытында экен да. Дүңүнө деле сүйлөшө бересизби? Бүгүнө деле сүйлөшөбүз. Дүңүнө алам дегендер болсо, сүт багытындагы. Бул канчанчы туут эми ушул? Бул бешинчи туут. Бешинчи туут. Мына. Бул да 8 ай боз, 8 айдан өтүп калган боз. 8 айдан өтүп калган боз. Бою 1.40. Бою 1.40. Мына, көрсөтөйүнчү аллазырактан. Мына. Туугандар, бул канча берет экен эми сүт тууганда? Кудай буюрса, 20нын үстүндө. 20нын үстүндө берет, э? Ооба. Суткасына. Баасычы? Баасы 230 000 мунун. 230 000 сом. Мына, туугандар, түшүрүп бересиз, э? Түшүрүп беребиз. Да, жолуна. Жолуна. Жолуна түшүрүп беребиз дейт. Мына, көрүңүздөр, тандап алсаңыздар болот, дүңүнө алсаңыздар болот. Андан кийин бул? Андан кийин бул экинчи туут кунажын. Экинчи туут кунажын. Бул өзүбүздүн жергиликтүү окшойт, э? Жергиликтүү Ала Тоо уй бул. Ала Тоо. Бул 8,5 ай бооз, кудай буюрса. 8,5 ай бооз. Канчанчысын тууйт? Экинчисин туйт. Экинчи туут экен. Желин коюп коюптур, э? Мына. Желин коюп, мына. Келат. Желин кое баштады. Азыр мындай кылайынчы, күн чагылышып атат. Мына, көрүңүздөр, сиздерге ыңгайлуу кылып көрсөтөлү. Баасын айтыңыз мунун. Баасы 200 000 сом. Баасы 200 000 сом. Мына, кеми болот, э? Кем болот. Мына, туугандар, чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Мына, мүйүздөрүн караңыздар, туруштарын көрүңүздөр. Эмне, ушул ушунда мына? Колу сайып, катып калып калган да. Жашындабы? А так Эчтеке болбойт, э? Жакшы, жеп ичиши жакшы. Жеп ичиши жакшы. Көрүнүп турат, бирок сыртында эле. Сыртында. 200 000 сомго койдуңуз, э? Ооба, бою 1,33. Бою 1,33. Мына, туугандар, ушундай уйлар чыкты бүгүн. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Байкеге чалып, соодалашып алсаңыздар болот. Мына, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Доставкаларды жети область уюштуруп берет. Мына, Айширди дагы көрсөтөйүн жанынан. Мына, Ала Тоо породосундагы черный пестрый, сүт багытында, сүт каналдары дагы шумдук экен чынында. Мына, запаскаларын караңыздар. Мына, Айшир. Чалыңыздар анда, алам деген бир туугандар болсо. Мунун запаскасы да жакшы экен, э, байке? Запаскасы да жакшы экен. Мына, арттары мынакей. Жанагы 250 эмес да бул. Бумажный жел. Мына, туугандар, чалып, байке менен соодалашып алсаңыздар болот. Анда ушу менен жыйынтыктайбыз. Соодаңызга береке берсин. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын. Жети область уюштуруп берет байкем, чалыңыздар.